Мына эми бул видеобуздагы оң рулдуу унааларды камтыйт. Ушул оң рулдуу унааларга дагы кезек келди. Бүгүн 14 март 2021 жыл аптагүнгө жекшемби. Биз Ош шаарында Жапалак унаа базарынан сиздерге ушул видео тартууну улантуудабыз. Мо Honda Step вагондон баштай берели. Спада комплектация. 2003 жылы чыгарылган, объёму 2.4. Дөңгөлөктөрү кышкы. Өзүнүн оригинал куюлган жиштеринде. Камерасы дагы японский өзүнүкү окшойт. Заводской. Так, салонун кыскача көрсөтүп коёюн. Ки монитор бар, өзүнүн японский монитор экен, климат контролю, электронный авто функциясы менен. Басы 9,5 миң доллар деп атат. Honda Airwaf 2006, объёму 1.5, 460 миң сом деп атат. Да бир Honda Airwaf 2005, объёму 1.5. Эм көбүнчөсү буларкы 1.5 эле болот. 1.5 эле дегенмин. 470 миң сомдо атат. Toyota Crown Абхазия номеринде. İki bin altı, объёму 3.5, люк бар, баасы жазылган эмес экен тилекке каршы. Комплектация атлет. Toyota Estima, дөңгөлөктөрү кышкы, 4-өтөк. 2003, объёму 2.4. Алдында да аркасында да камера бар дейт. Монитор өзүнүкү, японский. DVD-де окуйт экен, жакшы. Рулу кожаный. Так. 730 миң, а? Баасы 730 миң деп атат. Honda Odyssey 3. İki bin dört, объёму 2.4. Монитор бар, отургучтары ткань материал комбинированный. Кожа менен деген. Айтылыш баасы 440 миң беле? 440 миң сомдо атат экен. Honda Fit Абхазиянын номеринде. 2005, объёму 1.3. Баасы 380 миң деп атат. Айтылыш баасы. Toyota East 2003, объёму 1.3, 350 миң сом. Toyota Yaris. Жок, бул Vitz болуп калат. Yaris сол рулу, Vitz оң. 2005, объёму 1.3, 5000 доллар. Пробеги 100000 километр деп жазып коюптур. Эсим байланыш номери 554 02 88 00. Солуну. Эмал алды, карта менен деп.
Toyota Harrier. Yeki min yeki, abiyomu yeki tört. Bası cazıl vattır. Tört döngülü öten kışkı. Protektörleri cakşı. Mazda demiyor. 2005, abiyomu 1.5, 350 min son. Esin balans nömeri 551 05 22 50. Salon görsek koyayım. Пробеги 163 000 17 километрді көрсетеді. Toyota Wish 2003, объемы 1.8. Басы жазылған емес. Servislerden mi bu? Kaç? Aha. Anda görsetiyoruz. Görset koyar hele. On rul eken. 2005 Almaşı yol doğru var. Bırak bazı cazılar mı eskiden? Abiyom 2.4. Tak, bucakta daha bir on ruldu servo 2.4. 2004, abiyomu 2. Kaç oldu o tatbası? 570 min som. Arka tarafında görsel koyuldu. Tak, buna cevap oken. Da görsel koyuldu. Honda Mobilio Spike. Да, жашна койгула көрсөтүп коёр эле. Бирөөлөргө кызык болуп калышы мүмкүн. 2003, объёму 1.5, эсим байланыш номер 774 592 911. Ага. Так, дөңгөлөктөрү 4-тө тең кышкы, ушунда куюлган жистерде. Сенденби? А. Жок, аны албайсыз. Arka жагынан көрүнүшү мындан да караганда буна бийик эле турат, кыйла габариттүү эле, жүктөрдү да баткырса болот. Honda CR-V1 дөңгөлөктөрү кышкы 2001, объёму 2, баасы 5100 доллар. Мына эшин байланыш номери. Так, салон көрсөтүп койду. Жана ушунун жанында Honda Step Wagon. Эки миң үч, объему 2, газ бензинде, баасы 480 000 сом. Honda Stream Absolut 2004, объему 2, 430 000 сом деп жазылып турат. Absolut. Салон
көрсөтүп койло, монитор бар. Жана бул жакта андай Абхазия номериндеги Toyota Wish 2006 объёму 1.8 мына ээсинин байланыш номерлери жыл жаңырып рестайлинг болгон, бул кичине өзгөрүүлөр бар. Мына бамперинден да байкасаңыздар болот. Фарында да кичине сүрөттөр өзгөргөн. Пробеги 190575 километр, подлокотник айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө бар. Мындай Eclipse мультимедиясы Япониянын өзүнүкү болот бул. Оригинал. Болду. Honda Stepwagon 2003, объёму 2, 600 000 сом. Дөңгөлөктөрү кышкы. Жакта да степ бар экен. Көрсөтүп коёр эле. Жок, баасы жазылган эмес. 2003. Honda Fit 2002, объёму 1.3, ээсин байланыш номери 502-00-77-21. 370 000 сом айтылышпас. Салонун көрсөтүп коёюн. Toyota Caldina 2 2003, объёму 2, баасы 440 000 сом. Ээсин байланыш номери 999-98-94-44. Toyota Ipsum 2002, объёму 2.4, 450 000, 450 000 сом деп атат айтылышпас. Honda Civic 2001, объёму 1.5. Ээсин байланыш номери 556-91-11-29, 260 000 сом деп атат. Муна жабык, мындан көрсөтүп коёр эле. Бол. Honda Stepwagon 2000-чи жылы чыгарылган, объёму 2, 380 000 сом. Машина кечир? А, машина кечкан ал. Мына эми урматтуу көрүүчүлөр, ушул оң рульдарга болгон видеобузду жыйынтыктай берели. Башка унааларда тартышыбыз керек, башка модельдеги ошолорго байланыштуу убактыбыз кичине тар болуп атат. Ошол айтмакчы, башка тартылган видеолорубузда көрүңүздөр, ал жактан дагы кызыктуу маалыматтар бар. Арасынан сиз издеп аткан унаалар табылып калышы мүмкүн. Үзбөстөн, түрбөстөн акырына чейин көрүңүздөр демекчимин. Класс басып комментарий калтырганча.